Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин чыгарылышыбызда биздин мейман катары Урматбек Султановду чакырдык. Бул киши жөнүндө кыскача маалымат силерге берейин. Урматбек Султановдун атасы Абдрахман Султанов Совет учурунда Фрунзе шаарынын башкы борбор мечитинин имамы болгон. 20 жыл ичинде ал болсо мындай беформалдуу Кыргызстандагы диний тармакты тейлеген деп айтсак болот. Ошол убакытта өзүнүн баласына 9 жылга Турцияга жөнөтүп, диний тармагында билим алганга мүмкүнчүлүк түзүп берген. Урматбек түрк тилинде, араб тилинде жакшы сүйлөйт, Куранды билет, мындай Курандын башынан аягына чейин билет. Ошол убакытта көп жолу Саудияга барып, мусулмандардын ыйык жерлерине барып келген киши. Кош келиңиз. Рахмат. Кош келдик. Урматбек Султанов, биринчи суроо, мына жакында момун мусулмандарга ыйык орозо айы келип жатат. Эмне себептен ушул мусулмандарга орозону кармаш бул парз? Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, кадырман калайык. Бардыгыңыздарды ыйык келе жаткан Рамазан айы менен куттуктайбыз. Бардыгыңыздарга ден соолук каалайбыз. Алла таалам үйлөрүңүзгө тынччылык, аманчылык берсин. Ассаламу алейкум, Айболот мырза. Сиз абдан жакшы азыр эң керектүү, актуалдуу суроону бердиңиз. Орозо, Рамазан айы бул өтө ыйык ай. Рамазан айы айлардын султаны болуп эсептелет жана исламдын 5 шартынан бирөөсү болуп эсептелет. Исламдын 5 шарттарын айта кете турган болсок, биринчи шарты бул келиме келтирүү, экинчи шарты намаз окуу, үчүнчү шарты орозо кармоо, төртүнчү шарты өмүрүндө бир жолу ажыга барып келүү, жана бешинчи шарты бул зекет берүү. Ошол исламдын шарттарынан бирөөсү болгон Рамазан айын Алла таалам бизге Рамазан айында орозо кармагыла, эртең менен кечке чейин тамак жегенден, суу ичкенден, жубайларыңар менен жыныстык катнаш кылуудан алыс болгула деп бизге Курани Каримде Бакара сүрөсүндө айтты. Астагфируллах. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун. Садакаллаху азим. Эй момун мусулмандар, силердин мурунку ата бабаларыңарга кандай орозо фарз кылынган болсо, силерге да фарз кылынды. Силер дагы ошол орозо кармоо менен таква болуп Алла Тааладан коркосуңар дейт. Демек, ар бир адам жылына бир жолу андай барып эс алгандай, отпускага чыккандай жылына бир жолу руханий сапарга чыгып, бир ай бою ошо руханий ааламда өзүнүн ички ааламын тазалап, жаман ойлордон арылып, орозо кармап, жан дүйнөсүн тазалаш керек. Ошон үчүн Алла Таалам бизге жылына бир ай орозо кармоону фарз кылды. Орозо кармагандын эрежелери жөнүндө айтып берсеңиз. Орозо кармагандын эрежелери: эртең менен таң заарда ниет кылдым Аллахтын ыраазычылыгы үчүн орозо карма, эртең менен кечке чейин орозо кармаганга деп ошол сууну ичип оозду бекитет. Сууну ичип ооз бекитүү сүннөт. Ооз бекиткенден кийин кечкиге чейин, күн батканга чейин тамак аш жебейт, орозо суу ичпейт жана жыныстык катнаш кылбайт. Кечинде шам намазынын азаны окулгандан кийин гана ошондо суу ичип, оозун ачып, тамак жесе болот. Түнү ошо жубайы менен кошулса болот, түнү тамак жесе болот. Жана ошол орозо учурунда күндүзү кээ бирки дарыларды, капельницаларды алганга тыюу салынат. Ошол орозо айында адамдар ушул тамак аштан баш тартышат, жебейт. Бирок ошол убакытта мунун мындай тарбия жагынан дагы айтып берсеңиз, кандай дагы эрежелери бар ушул багытта? Тарбия жагы өтө маанилүү. Орозонун бир эле сыям деген сөздүн арабчада орозонун мааниси сыям болуп эсептелет. Сыямдын сөздүк мааниси тазалоо, тазалануу, күйгүзүү. Мисалы, чок менен бир нерсени илгери тазалашкан, ошол сыяктуу жараларга чок баскан, ошо микробтор күйгүзсүн деп. Ошол микробтордон арылуу деген мааниде, тазалануу деген мааниде сыям. Ошол эле учурда биз нафсибизди тарбиялайбыз. Нафси Алланын астында өтө баш көтөрүп кеткенде, нафсиге Алла Таалам сурайт: "Эй нафс, мен киммин?" десе, нафс жооп берген экен: "Менмин, сен сенсиң" деп. Аны ысыкка отко салып туруп,
мен киммин десем мен сен сенсиң деген экен. Суукка киргизгенде да мен киммин деп Аллах сураса нафска, ал айтыптыр мен сен сенсиң деп. Нафсты алып туруп Алла Таалам ачка калтырып койду. Эй нафс, мен киммин десе сен менин кудайымсың, ырыскы берүүчүмсүң, мен ырыскы алуучумун, мен сенин кулуңмун деп баш ийген экен. Ошол нафсты баш ийдириш үчүн, эркти күчөтүш үчүн сөзсүз түрдө орозо кармоо керек. Жана орозо учурунда бир эле курсак менен орозо кармабастан мурдубуз менен, көзүбүз менен, оозубуз менен, кулагыбыз менен, бутубуз менен, колубуз менен, денебиздин бардык органдарыбыз менен орозо кармашыбыз керек. Мына ошондо адам туура жакка тарбияланып, ички дүйнөсү тазалангандан кийин ал туура жакка ийкемдүү болуп, Алла Таалам аны ошол орозо айында туура иштерди кылгандыгы үчүн бейиштик деп жазып, аны бейиштик иштерди кыла турган адам кылып коет. Жана ал адам дайыма жакшылык жакка ийкемдүү болуп, бул дүйнөдө жакшы иштерди кылып өтүп, акыретке барганда бейишке кирет. Ошон үчүн бир эле орозону жебей ичпей эле кармабастан, жан дүйнөбүзгө да орозо кармата турган болсок, мындан көп пайдаларды алабыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткан, жөн эле ичип ачка калгандан айырмасы жок, эгерде адам ошол тарбия албаса деген сөзү бар. Урматтуу мусулман бир тууган. Жылда ушул орозо айы башталганда, Рамадан айы башталганда, ушул кайсы убакытта баштайбыз деген бир кандайдыр маселе болот. Ошо жөнүндө айтып берсеңиз, мындай жылып турабы, ошо календары? Өзү мусулман календари бул хижри календар деп эсептелет. Хижри календар пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям Меккеден Мадинага хижрат кылганда, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам 23 жыл пайгамбар болгон. Ошо Меккеде 13 жыл жашап, 40 жашында пайгамбарлык берилген. Алла Таала тарабынан 13 жыл Меккеде жашагандан кийин Мадинага көчкөнгө мажбур болуп, Алла Таалам буйрук берип, уруксат бергенден Мадинага көчкөндө хижри деп башталган. Хижри жыл санагы боюнча мусулмандардын жылы 355 күндөн турат. Христиан жыл санагы боюнча милади айлар деп коет. Милади айлар бул Иса алейхиссалам төрөлгөндөн баштап саналган жыл санак. Бул жыл санак боюнча 365 күн. Ошондо биздики 355 күн болгондо биз 10 күнгө артка жылып олтуруп, бизде мезгилдер алмашып турат. Себеби мунун хикматы дагы ар бир адам баласы бир эле жайында кармабастан, кышында дагы кармасын, жайында да кармасын деп Алла Таалам жылдарды ушундай кылып койгон. Себеби акыретке барганда Алла Таалам бардыгына тегиз мамиле кылып, мисалы Африкадагы адам, Алла Таалам мен күндүн аптаптуу ысык күндөрүндө орозо кармадым, бул адамдар кышында кармады деп арызданбаш үчүн ошол Алла Таалам бардыгына тегиз кылып, бирөөсү кышында кармаса, бирөөсү жайында кармап, ошого карата күндөр айланып алмашып турат. Ал эми биз бул айларды кантип айырмалайбыз дегенде, илгери биз 90-жылдарга чейин биздин муфтиятыбыз Ташкентте жайгашкан болчу. Орто Азия боюнча муфтият ошол Ташкентте жайгашкандыгы үчүн Ташкентти биз карап, Ташкенттен эмне фатва чыкса ошого баш ийет элек. Ал эми азыр болсо бардык мамлекеттер, СССРдин курамында мамлекеттер өзүнчө болгондон бери ар бир адам, ар бир мамлекет өзүнүн эрежелерин өзү кое баштады. Бардык Кудайга шүгүр, алхамдулилла, мурда бизде илимдүүлөр аз эле, ошон үчүн биз бир нерсени туура эмес кылып албайлы, Алланын астында күнөөкөр болуп калбайлы деп биз ошол араб мамлекеттеринин тажрыйбасына таянып, ошол Өзбекстандагы, Орто Азиядагы диний илимди алдыга чыккан чөлкөм Орто Азияда Фергана өрөөнү эле. Ошол Фергана өрөөнүнөн чыккан алымдардын оозун карап келгенбиз. Бирок азыркы тапта Кудайга шүгүр өзүбүздүн алымдарыбыз көбөйгөндүгү үчүн, өзүбүздө тажрыйбалуу адамдар ошол астрономия илимин билген алымдарыбыз чыккандыгы үчүн биз коркпостон өзүбүз пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям көрсөткөндөй эрежелерди аткарып, пайгамбарыбыздын сөзүнө таянып, биз ошол өзүбүздүн муфтиятыбыздан эле адамдар барып айды карап, пайгамбарыбыз айткан, ай көрүнгөндө орозо кармагыла, ай көрүнгөндө орозо бекиткиле деп. Ошон үчүн бизде топ түзүлөт, муфтиятта атайын буйрук менен, ошол буйрук менен түзүлгөн топ барып официалдуу, билимдүү, илимдүү, тажрыйбалуу адамдар ошону айды карап туруп, анан кийин белгилеп, эртеси күнү урматтуу биздин Кыргызстан элибиз орозо ушул күнү башталды, орозо бул күнү бүтөт деп алдын ала айтышат. Ошондуктан азыр биз, урматтуу момун мусулман бир тууган, Кыргызстаныбызда өзүбүздө ушундай мүмкүнчүлүк пайда болгондугу үчүн
ар бир эл өзүнүн климатына жараша, өзүнүн географиялык абалына жараша, өзүнүн элинин менталитетине жараша өзү динге ылайыкташып жашаш керек. Мисалы биз азыркы тапта Сауд Арабияга карай турган болсок, же жаныбызда кошуналарга карай турган болсок, биз алар менен пикир алышышы мүмкүнбүз. Бирок келип кайра эле биздин муфтиятыбыз фатва бергендей, биз ошого баш ийишибиз керек. Туура. Дагы бир суроо, оруз айында багы фитр садака боюнча да маселе болот. Ошону айтып берсеңиз, негизи фитр садака деген бул эмне? Ал кандай түзүлөт? Кимге берилет ал? Фитр садака бул орозо айында берилүүчү садака болуп эсептелет. Бир гана орозо айында. Башка убакытта болбойт. Орозо кармап бүткөндөн кийин ар бир орозо кармаган момун мусулман ошол фитр садаканы бериш керек. Фитр садака жана зекет кимдерге берилет дегенде Тауба сүрөсүнүн 60 аятына таянып алымдарыбыз 8 категория кишини бекитишкен. 8 категория кишини бекитишкен. Бул фитр садака, зекет ошол 8 категорияга берилет. Бирок фитр садаканы эмне кайсыл сөзгө таянып беребиз дегенде, фитр садаканы берүүнү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам айткандыгы үчүн, фитр садака бергиле дегендиги үчүн ошол фитр садаканы берүү важип болуп эсептелип, биз фитр садаканы беребиз. Куранда Тауба сүрөсүнүн 60 аятында Алла Таала астагизу биллах мындай дейт: "Иннама садакату лил фукараи вал масакини вал амилина алейха вал муаллафати кулубухум ва фир рикаби вал гарибина ва мис сабили фаридатан миналлах". Бул жерде ошол иннама садакат, садакалар, фитр садака жана зекеттер лил фукара, кедей кембагалдарга, жакырларга, вал масакин, үй жок мискиндерге, жана ошондой эле жолдо калгандарга, жана ошондой эле карызы барларга, жана ошондой эле кул болуп иштеп азаттыкка муктаж болгондорго, ошондой эле ажыга, Ханафи мазхабы боюнча ажыга бараткандарга, жана илим менен жүргөндөргө. Мисалы, илим менен жүргөндөр кимдер дегенде, динге кызмат кылгандар, ошол имамдар, молдокелер, университетте сабак берген устаздар, ошол эле медреседе окуган балдар, ошол эле муктаж адамдарга фонд ачып, зекет чогултуп, муктаж адамдарга берген, бай менен кедейдин ортосунда ортомчу болгон фонддорго берсе болот. Өздөрү ошол ишенип, эгер бир фондко ишенип аткан болсо, көңүлү тынч, ошого берсе болот. Ошол фонд чогултса болот. Мына ушул адамдарга берсеңер болот деп Кур'ан-ы Карим бизге өлчөмдү көрсөтүп койду. Ошол фитр садака, бирок эмне менен бизге важип болду дегенде, фитр садака бул пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам хадистерине таянып. Себеби Кур'ан-ы Каримдеги иннама садакат деп айтылган аят, ал ошол зекетке ишарат кылат, жана тафсирлерде айтылат, зекетке дагы, фитр садакага да ишарат кылынып атат деп. Бирок пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге айтып көрсөтүп бергендиги үчүн биз ошол фитр садаканы беребиз. Урмат мырза, мен даярдаган суроолорго жооп бердиңиз. Сизге чоң рахмат. Бизге келип ушундай так, мындай толук суроолорго жооп бергениңизге сизди да куттуктайбыз. Келе жаткан Рамазан айы менен жана ушулай биздин элибизге тынччылыкты, жакшылыкты алып келген айлардан болсун. Рахмат сизге. Рахмат. Бардыгыңыздарга тынчтык каалайм. Аллахым ыраазы болсун.